Кээде адамдардын жүрөгүндө түшүндүрө алгыс бир эңсөө пайда болот. Көзүң Каабаны көргүң келет, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жаткан Мадина шаарына барып салам бергиң келет, замзам суусун ичип, Арафатта кол жайып, Жараткандан кечирим сурагың келет. Балким, сиз дагы ушул сезимди көптөн бери жүрөгүңүздө көтөрүп жүргөндүрсүз, бирок ар кандай себептер менен кийин барам, мүмкүнчүлүк болгондо деп жылдырып келе жатасыз. Убакыт болсо сизди күтпөйт. Эртең эмне болоорун эч ким билбейт. Ошондуктан бүгүн мүмкүнчүлүк бар кезде Алланын үйүнө конок болууну ниет кылалы. Лидер Умра компаниясы сиздер үчүн жаңы умра сапарларын күндөрүн жарыялайт. 9-сентябрь, дин аалымы Калысбек Заманбеков устаз менен, 23-сентябрь жана 21-октябрь, ошондой эле 18-ноябрь, 26, 27 декабрь Максат ажы Токтомушев менен, 4-ү, 11-и, 25-ноябрь жана 7-си, 8-и, 25-декабрь Комфорт Плюс атайын акциясы менен, 2-декабрь Бактияр ажы Шарапов менен, 30-декабрь Айдар ажы менен. Ар бир сапарда сиздерди жогорку деңгээлдеги тейлөө, тажрыйбалуу коштоочулар, тез ылдам жүрүүчү поезд, беш жылдыздуу мейманкана жана ар бир кадамыңызда камкордук күтөт. Балким, ушул видео сиз үчүн жөн гана жарнама эмес, Алла Тааланын чакырыгыдыр. Балким, дал ушул сапар сиздин жашооңузду өзгөртөт. Балким, ушул умра сиздин күнөөлөрүңүздүн кечирилишине, дубаларыңыздын кабыл болушуна, жүрөгүңүздүн тынчтык табышына себепчи болот. Эгер жүрөгүңүздө «О Раббим, мен дагы сенин үйүңө баргым келет» деген сезим ойгонсо, аны кечиктирбеңиз. Лидер Умра компаниясы менен ыйык сапарга аттанып, өмүрүңүздүн эң унутулгус күндөрүн өткөрүңүз. Толук маалымат алуу үчүн 0707 15 08 15 номери. Сизди ыйык сапарга бир кадам жакындаткан номер. Алла Таала баарыбызга Мекке жана Мадина шаарын көрүүнү, Каабага таваф кылууну жана умрабыздын кабыл болушун насип этсин.